Аллах. Эми таравих намазынын фазилети тууралуу бир аз айтайлы. Али ибн Аби Талиб разиаллаху анху айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Рамазан айында таравих намазынын фазилети жөнүндө сураганда айтты: «Рамазан айынын биринчи түнү таравих намазына кошулган адам энеден төрөлгөн күндөгүдөй күнөөдөн таза болгондой тазаланат күнөөлөрүнөн. Экинчи түнү таравих намазын окуса, өзүнүн күнөөсү да, ата энесинин күнөөсү да кечирилет, эгер ата энеси мусулман болсо. Үчүнчү түнү таравих намазын окуса, арштын астынан бир периште үн чыгарып айтат: „Амалыңды кайрадан уланта бергин, Аллах Таала сенин мурдагы күнөөлөрүңдү кечирди“, – дейт экен. Төртүнчү түнү таравих намазына кошулган адам үчүн Тоурат, Инжил, Забур, Куран окуган адамдардын сообундай сооп берилет. Бешинчи түнү ал адамга Масжидул Харам, Масжидул Навави, Масжидул Акса мечиттеринде намаз окуган адамдардын сообундай сооп берилет. Алтынчы күнү ал адамга Аллах Таала Байтул Маамурду табап кылган периштелердин сообундай сооп берет жана ага баардык таш, кыш, көгөрүп турган, көгөрбөй турган дарактардын баардыгы истигфар айтышат. Жетинчи түнү Муса алейхисаламдын доорунда болуп, Фиравн, Хаман алейхи наалатыларга каршы жардам бергендей сооп алат, ошолорго каршы Муса алейхисаламга жардам бергендей сооп алат экен. Сегизинчи түнү таравих намазын окуса, Ибрахим алейхисаламга берилген сооптордой сооп берилет. Тогузунчу түнү Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Аллах Таалага ибадат кылгандай ибадаттын сообу берилет. 10-түнү Аллах Таала ага эки дүйнө жакшылыгын берет. 11-түнү дүйнөдөн кайтканда энеден төрөлгөндөй күнөөдөн таза болуп кайтат. 12-түнү да таравих намазын окуса, кыямат күнү анын жүзү 14-кечелик айдай жаркырап турат. 13-түнү окуса таравих намазын, кыямат күнү баардык коркунучтардан аман болот. 14-түнү окуса, периштелер анын таравих намазын окугандыгына күбөлүк берип, Аллах Таала аны эсеп кысапка албайт дейт. 15-түнү ага периштелердин баардыгы жана аршы курсуну көтөрүп турган периштелердин баардыгы рахмат айтышат. 16-түнү Аллах Таала аны тозоктон кутулуусуна, бейишке кирүүсүнө өкүм жазат. 17-түнү баардык пайгамбарлардын сообундай сооп берилет. 18-түнү бир периште: «О паланча, Алла Таала сенден жана ага ата энеңден ыраазы», – деп жар салат. 19-түнү Аллах Таала анын даражасын Фирдавс бейишинде жогору көтөрөт. 20-түнү шейиттердин, такыбалуулардын сооптору берилет. 21-түнү Аллах Таала ага нурдан болгон там куруп берет. 22-түнү кыямат күнү баардык кайгы убайымдардан аман болот. 23-түнү Аллах Таала ага бейиште бир шаар куруп берет. 24-түнү анын дубасын, тилегин кабыл кылат. 25-түнү Аллах Таала аны көр азабын, кабыр азабынан куткарат. 26-түнү Аллах Таала ага 40 жылдык таат ибадаттын сообун берет. 27-түнү тозок үстүнө тартылган көпүрөдөн чагылган учкандай учуп өтүп кетет. 28-түнү Аллах Таала бейиште анын даражасын 1000 даражага көтөрөт. 29-түнү Аллах Таала ага кабыл болгон 1000 каждын сообун берет. 30-түнү Аллах Таала ал пендеге кайрылып айтат: «О пендем, бейиш мөмөлөрүнөн жегин, сәлсәбил суусуна жуунгун, Кәусар суусунан ичкин. Мен сенин Роббиң болом, сен менин пендемсиң», – дейт экен. 20-түнү Муса алейхисалам Аллах Таалага кайрылып айтат: «О Роббим, мага өзүң менен сүйлөшүүгө мүмкүндүк бердиң, башка адамдарга ушундай мүмкүндүк бергенсиңби даража?» десе: «О Муса, мен акыр заман пайгамбары Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үммөттөрү болот, алардын даражасын Рамазан айы менен көтөрөм жана мен аларга сага караганда жакыныраак болом. Тактап айтканда, сени менен сүйлөшкөндө экөөбүздүн арабызда 70 000 парда тосуп турган». Ал эми Мухаммад пайгамбардын үммөттөрү Рамазан айында суусап, эриндери кургап, жүздөрү саргайып, ооз ачар убактысы болгондо, мен пардалардын баардыгын ачып коем. О Муса, Рамазан айында орозо кармап, курсак ачып, суусаган пенделериме рахматымы жаадырам жана орозо кармап, менден тилеген дубаларын, эмне сураса, дубасын кайтарбай кабыл кылам. Ибн Жаузи айтат: 12 айдын ичиндеги Рамазан айы Якуп алейхисаламдын 12 баласынын арасындагы Юсуф алейхисалам сыяктуу. Якуп алейхисалам 12 баласынын арасынан Юсуф алейхисаламды эң жакшы көргөн баласы болгондой эле, 12 айдын ичиндеги Аллах Тааланын эң жакшы көргөн айы Рамазан айы. Юсуф алейхисаламдын дубасы менен 11 агайындарынын күнөөсү кечирилгендей эле, Рамазан айынын шарапаты менен өткөн 11 айдагы күнөөлөр кечирилет. Аллах Таала айткан: «Бир жакшылыгыңар 10 эсеге көбөйтүлөт. Бир айлык орозо менен 10 айлык күнөө кечирилет. Калган 2 айдын бир айын Аллах Таала өз рахматы менен кечирет жана бир айды Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын шапааты менен кечирет». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: Аллах Таала айтат: «Менин эң жакшы көргөн пенделерим шашылып ооздорун ачкандар». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Үч нерсени Аллах Таала жакшы көрөт: орозодо шашылып ооз ачууну, кечиктирип ооз жабууну, намазда эки колун байлап турууну». Пайгамбарыбыз оозун ачып, андан кийин шам намазын окуйт эле. Жөөттөр, насренийлер ооз ачарды кечиктирип, саарлыкка турушпайт эле. Булар ооз ачарды жылдыз чыгарга барышат экен эле. Биз чыдайбыз дешип, ал туура келбей калат экен. Ар бир пенде Аллахтын астында алсыздыгын сезиш керек экен. Алар саарлыкка турушпайт эле. Пайгамбарыбыз: «Саарлыкка тургула, саарлыкта береке бар», — деген. Курсагыңар ток болсо дагы, бир курма болсо дагы, бир урттам суу болсо дагы, саарлыкта жеп алгыла деген пайгамбарыбыз. Саарлыкка тургула, саарлыкта береке бар. Бул пайгамбарыбыз айткан. Жаш жигиттер орозо кармашса, Аллах Таала периштелерге сыймыктанып айтат экен. Пайгамбарыбыз айтып атат: «Мен жаш пенделериме карагыла, алар мен үчүн өмүрлөрүн, жаштык мезгилин арнап, мен үчүн шафкат нафсилерин таштоодо. Сен да менин астымда периштелеримдин бириндейсиң», — дейт экен баягы жаш жигиттерге. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: Шайтан адам баласынын ичинде кан тамырлары менен жүрөт, анын жолун ачкачылык менен буугула. Биз орозо тутканда кан тамырларыбыз ничкерет экен дагы, шайтан кан тамырларыбызда жүрө албай калат экен. Орозонун сүннөтү алтоо: ооз жабарда кечиктирип жабуу, курма же суу менен шам намазынан мурда ооз ачарда эртерээк ачуу, түштөн кийин мисбак иштетпөө, Рамазан айында кайрымдуулук иштерди көп жасоо, Рамазан айында көп Куран окуу, өзгөчө акыркы 10 күнүндө этикафка отуруу. Эми баягы Рамазан айында азыр мен айта турган нерсени эч качан унутпай, акыркы 10 күндүктө аткарышыбыз керек. Рамазан айынын акыркы 10 күнүндө ушул үч амалды аткаргыла, ушул үч амалды аткаргыла, ушул үч амалды аткаргыла. Акыркы 10 күндүгүндө күнүгө кечинде 10 сом садака бер. Ушул 10 күндүн биринде Кадыр кечесине дал келип калса, 83 жыл 4 ай садака бергендин сообун аласың. Экинчи, күнүгө эки рекет намаз оку куптандан кийин. Кадыр кечесине дал келип калса, 83 жыл 4 ай эки рекеттен тынбай намаз окуп жүргөндөй болосуң. Үчүнчү, күнүгө кечинде Ыхлас сүрөсүн куптандан кийин үч кайталап окуп кой. Кадыр кечесине дал келип калса, 83 жыл 4 ай бою Куранды толук катым кылып жүргөндөй болосуң. Ал эми Кадыр кечесине дал келбей калат деп күмөн санаба. Кадыр кечеси ушул акыркы 10 күндүккө катылган. Салман Фарси разиаллаху анху айтат: Шабан айдын акыркы күнү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кутба окуп айтты: «О адамдар, силерге эң бир улуу ай жакындап келүүдө. Ал берекелүү ай. Ал айда бир түн бар, 1000 айдан жакшыраак. Ким ал түндүн жакшылыктарынан кур калса, баардык жакшылыктардан кур калат. Аллах Таала ал айда орозо кармоону парз кылган, түндө уктабай намаз окууну напил кылган. Ким Рамазан айында бир жакшылык иш жасаса, башка айларда фарзды аткаргандай болот. Ким бир фарзды аткарып койсо, башка айларда 70 фарзды аткаргандай болот. Бул ай сабырдуулук айы, сабырдуулуктун ордуна бейиш берилет. Бул ай кайрымдуулуктун айы, бул ай момундардын ырыскысы көбөйөт. Ким бир орозо кармаган адамга ооз ачырса, күнөөлөрү кечирилип, тозок азабынан бошотулат. Жана канча орозо кармаган адамдын оозун ачырса, алардын сообундай сооп берилет». О Аллахтын элчиси, биз баардыгыбыз бир орозо кармагандын оозун ачырууга мүмкүнчүлүгүбүз боло бербейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Эгер эч нерсе таппасаңар, бир чыны сүт менен же бир курма менен же бир ичим суу менен оозун ачырсаң деле, Аллах Таала жанагы соопту берет. Эгер орозо кармаган адамдын курсагын тойгузуп койсоң, Алла Таала кыямат күнү: „Менин колумдан суу ичет, ал суудан ичкендейин бейишке киргиче суусабайт“ – дейт. Пайгамбарыбыздын колунан суу ичирет экен да, махшарда бейишке киргиче суусабайт деп атат. Аллах Таала менин колуман суу ичирет дейт. Бул айдын башы рахмат, ортосу магфират, Аллахтын кечирүүсү, акыры тозоктон азат болуу. Ким Рамазан айында кызматкерине жеңилдик берсе, Аллах Таала анын күнөөсүн кечирип, тозоктон азат кылат. Абу Хурайра разиаллаху анху айтат: Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Ким орозонун бир күнүн жеп койсо уруксатсыз, орозосуз, ал өмүр бою орозо кармаса да, өз убактысындагы кармаган орозонун сообун таба албайт». Рамазан айын берекелүү деп сезип, кадырлап күтүп алып, кадырлап узатайлы. Рамазанды кар кылып койгон кишини жанагы тозокко периштелер токмоктоп алып кеткенин уктук жана Рамазанды сыйлуу кылып күтүп алып, сыйлуу кылып узатайлы, иншаллах. Аллахым баардыгыбызды гафлетте калтырбасын. Мээримдүү жана ырайымдуу Алланын ысымы менен баштаймын. Салават саламдарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга, анын үй бүлөсүнө, сахабаларына, табайиндерге жана таба табайиндерге болсун. Аллахым, улуулугуң урматы, сүйүктүү хабибиң Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассаламды ортомчу кылып суранабыз. Шабан айында ибадаттарыбызды көбөйтүрүп бардыр, Аллахым. Амин, амин, амин. Орозолорубузду көбөйттүрүп, ибадаттарыбызды көбөйттүрүп, Рамазанга бир таазим катарында бардыр, Аллахым. Рамазан орозосун ыраазы кылып күтүп алып, ыраазы кылып узатып алышты жалпы дүйнө жүзүндөгү мусулмандарга, алардын арасында Кыргызстандагы мусулмандарга, алардын арасында ушул жамаатыбызда амин деп кошулуп тургандардын баардыгына, булардын амин деп кошулуп тургандардын баардыгына, тиешелүү үй бүлөлөрдүн баардыгына, Аллахым, насип эткен болсун. Жазаллаху анна Мухаммадан саллаллаху алейхи вассалам. Амин.